Менин суроом Антимонополия комитетинин жетекчисине, агентствонун жетекчисине. Силердин негизги милдет эмне? Биздин милдет ошо атаандаштык жөнүндө мыйзамдын толук аткарылышы. Ошол биздин экономикада ошо атаандаштыктын баардык немелери толук моундай ишке жүргүзүлүшү. Бул эми, мисалы, бул доминанттар жөнүндө, мисалы, биздин милдеттер ошол Жок, мыйзам жөнүндө эмес, негизги сиздердин жасаган иш милдетиңиз эмне? Ошо атаандаштык жөнүндө мыйзамдын аткарылышы. Мыйзамдарды карайсыздар. Базардагы бааларды карабайсыздарбы? Биз эми базарларды, бааларды карабайбыз, ал атаандаштык негизинде болот. Эми өзүнчө, мисалы, табигый монополчулардын бааларын карайбыз. Вот, анан эми баягы мамлекеттик, муниципалдык ишканалар өздөрүнүн, мисалы, кызматтарын ошо биз менен бааларын, тарифтерин макулдашылат. А так негизи көпчүлүк немеде бул эркин соода базар болгондугунан атаандаштык негизинде баалар коюлат да. Сиз азыр биздин заправкаларда бензиндин баасы канчадан, билесизби? Дизелдин баасы канча? Так, мен сизге айтайын азыр. Бензиндин баасы эми ар бир немелер боюнча мен айтып кетсем, мисалы, «Газпром», «Бишкек Петролиум» дегенде, мына бизде жума сайын бул боюнча биз анализ жүргүзөбүз ар бир заправкалар боюнча, компаниялар боюнча. Мен айтып кетсем, мисалы, акыркы, мисалы, февралда ошол өткөн жылдын аягы менен салыштырганда ошол баалар арзандаган. Мисалы, А80 5-6 пайызга чейин, А92 4%. Баасын айтыңыз, канча? Баасы, мисалы, мен сизге айтсам, «Газпромдукунда», мисалы, А80 14 сом 90 тыйын, мисалы, 40 сом, А92 42 сом 50 тыйын, 95 43 сом 50 тыйын. 92 42 сом дедиңиз, э? Эми дизелдин баасы канча? Дизелдин, дизель, солярканын баасы. «Газпромдукунда» 45 сом 50 тыйын, «Бишкек Петролиумда» 45 сом 50 тыйын, «Роснефтькинде» 45 сом, «Ред Петролиумда» эң арзан 43 сом 50 тыйын, мисалы да. Жакшы экен, бааны билет экенсиз. Оптом баасы канча, билесизби? Оптом баасы, бул да менде бар маалымат. Мисалы, биз негизи оптом баасы ошол Россиядагы Жок, Бишкектеги базалардын оптом баасы. Бишкектеги, Россияны айтпай эле коеюн. Эми бул оптом баасы менде азыр ал жок. Мисалы, именно могу отпускнойлорду, мисалы, маалымат алганда алар бизге берип турат. Бул да конфиденциальный информация болуп эсептелинет, бирок ал да бизге маалымат берип турушат да ушул эмелер боюнча. Маалымат берсе айтпайсызбы, эмне секрет анда? Жок, бул эми Айта албай атасызбы? Конфиденциальный деп берет да бул маалыматтарычы. Мен именно могу мониторинг автозаправкалар боюнча айттым, а именно могу айткан немелер боюнча бул конфиденциальный. Мен сизге өзүнчө берип коеюн анда, если уруксат. Жок, сиз айтканыңыз туура эмес. Бул эмнеге секрет? Оптом неме, сговор бар балдар менен. Анда мен айтып коеюн, бүгүнкү оптом баасы, дизелдин баасы нефти базарда 40 сом, заправкада 45 сом, 92нин баасы 32 сом, заправкада 42 сом. 10 сом кошуп атат, 10 сом, түшүнүп атасызбы? А мировой рынокто нефтин баасы түшүп атат, а сиз бойдо жашыруун деп айтпай атасыз. Демек, сиз сговор бар, айта албай атасыз. Жок, мен сговор эмес бул. Аны эмне айтпай атасыз анан? 10 сом кошуп атат заправка, 10 сом ортосунда. Баягы буга чейин айтылып кеткендей, бул эми коммерческий тайна болушу мүмкүн. Ошол конфиденциальный деп бизге берип атат, ошондуктан монда биз ачык жарыялаган болбойт. Мен өзүнчө ушул материалдарды сизге мен бергенге даярмын, ошо биз алып аткан немелерди сизге бергенге даярмын. А так могу мен айткандай, АЗСтердеги жума сайын өткөрүп аткан мониторинг боюнча бааларды мен айтып кеттим. Урматтуу төрага, сизге кайрылып кетсем, бизге кайрылып атат, Оштон кайрылып атат, түштүктөн, түндүн кайрылып атат, заправкада баасы өтө кымбат деп. Оптом баасы түшсө дагы түшүрбөй атат. Бунуңуз болсо бизге секрет деп айтпай атат, конфиденциальный деп. Туура эмес, ошого бир чара көрүп койсоңуз.